ويترك سنة الفجر ويقتدي من لم يدركه بجمع إن أداها. Баамдат намазынын фарзын жамаат менен окууга үлгүрбөйм деп деген киши баамдат намазынын сүннөтүн окубай, имамга жүктөйт. Кыскасы, мечитке кечигип келдик, имам баамдат намазынын фарзын баштады. Эгерде биз сүннөттү окусак, фарз эмне болот? Фарзга жамаат менен жетишпей калабыз. Анда сүннөттү окубай, дароо эле эмне кылабыз? Имамга уюп кете беребиз. وَمَنْ أَدْرَكَ رَكَعَةً مِنْهُ صَلَّاهَا. Ал эми кимде ким фарз намаздын, баамдат намазынын фарзынын бир рекетине жетишем десе, анда сүннөттү окуйт дейт. Эгерде баамдат намазынын бир рекетине жетишем десе, анда сүннөттү окуу экен, сүннөт болот. Бирок мечиттин эшигинин жанында же саптардын артында бир түркүккө карап не кылыш керек? Окуш керек болуп калат. Сапка аралашып туруп окубаш керек. Фарз окуп аткан сапка кирбеш керек. Бери туруп туруп окуш керек. Эгер сапка туруп алып окуса, макрух болот. Эми бул карасаңыз, бир рекетке жетишем десе деди. Кээ бир китептерде келет, эгерде ташахудка жетсечи, эмне болот? Рекетке жетпейт, бирок салам бергиче үлгүрөм десечи, десе, анда бул тууралуу эки пикир бар. Кээ бир аалымдар айтса, сүннөт окубайт дейт, кээ бирлери айтат, сүннөттү окуйт дейт. Ошол бир экинчи пикир не болот? Зохири риваят болот. Сүннөттү окубайт да, имамга эмне кылат? Уйуйт. وَلَا يَقْضِيهَا إِلَّا تَبَعًا لِفَرْضِهِ. Баамдат намазынын сүннөтүн фарзына ээрчитип гана казасы окулат. Бул сүйлөмдө дагы бир канча маселени баяндаш керек. Биринчи маселе, эгерде баамдат намазынын сүннөтү фарзы менен бирге каза болгон болсо, чак түшкө чейин казасын окуу талашсыз мүмкүн. Чак түшкө чейин. Ал эми пешиндин убакыты киргенден кийин ал тууралуу эки көз караш бар. Пешин убактыгы кирдиби, баамдаттын фарзы менен сүннөтү каза болуп туруп, экөө теңине окубадык, пешин убакыты кирип кетти. Анда биринчи эки көз караш бар, биринчи пикир окулбайт дейт. Бул пикирди кээ бир китептер туура деген. Экинчи пикир келет дейт, окулат дейт. Ошол биринчи пикир туурараак, окубайбыз. Экинчи маселе, эгерде баамдат намазынын сүннөтү өзү жалгыз каза болгон болсо, анда дагы талаш бар. Фарзга жетиштик, бирок сүннөттү окуган эмеспиз. Талаш бар. Окуйбузбу сүннөттү же окубайбызбы? Кээ бир аалымдар айтат, күн чыгуудан мурун талашсыз окуу мүмкүн дейт. Кээ бир аалымда экинчи пикир келет, күн чыккандан кийин Абу Ханифа менен Абу Юсуфтун пикири боюнча казасы окулбайт дейт. Имам Мухаммаддын пикири боюнча чак түшкө чейин казасынын окулуусу жакшы деп келет. Экинчи пикир бул. Үчүнчү, чак түштөн кийин талашсыз казасы окулбайт деген дагы маселе бар. Кыскасы, эң туурасы кайсыл? Баамдат намазынын сүннөтү эгер өзү жалгыз фарзсыз каза болгон болсо, окулбайт. Бул маселе ушундай, фатва ушуга берилген. وَيَتْرُكُ سُنَّةَ الظُّهْرِ فِي الْحَالَيْنِ وَيَقْتَدِي ثُمَّ يَقْضِيهَا قَبْلَ الشَّفْعِ. Пешин намазынын сүннөтүн эки абалда окубайт, окубай имамга жүктөйт да, андан кийин эки рекет сүннөттөн мурун казасын окуйт дейт. Пешин намазынын бир рекетине жетсе, жетем десе дагы, же жетпейм десе дагы, пешин намазынын сүннөтүн окубай имамга уйуйт. Караңыз, пешин намазынын бир рекетине жетсе, жетпесе айырмасы жок. Сүннөтүн не кылат? Окубайт. Андан кийин бирок кайсыл убакытта окулушу керек жөнүндө аалымдарыбыздын ортосунда эмне бар экен? Кайчы пикир бар, эки көз караш бар. Кээ бир аалымдарыбыз айтат, эки рекеттен мурун окуйт дейт. Фарзды имам менен окуп бүттү, биринчи төрттү окуйт, анан экини окуйт дейт. Кээ бир китептер ушуга фатва берген. А кээ бир китептерибизде тескерисинче, биринчи экини окуйт, анан төрттү окуйт дейт. Бул пикирге дагы кээ бир аалымдарыбыз эмне кылган? Фатва берген. Ошон үчүн бул маселеде талашпашыбыз керек. Бири төрт окуп, анан экини окуйбу, бири эки окуп, анан төрт окуйбу, айырмасы жок. Бирок биздин элде калыптанганы кайсыл? Биринчи төрт, анан эки окулат. Себеби мына китебибизде келген Мухтасар Викоянын немеси пикири биздин элде өтө кенен тараган пикирлерден. Бул пешин намазынын сүннөтү. Ал эми жума намазынын сүннөтү кандай болот десе, жума намазынын сүннөтү жөнүндө дагы талаш бар. Жума намазга келдик, имам хутбага чыккан экен, сүннөттү окубадык. Эми эмне кылабыз жуманы окугандан кийин? Кээ бир аалымдарыбыз айтат, пешин намазга салыштырмалуу анын казасы окулат дейт. Биринчи төрт рекет, анан кийинки төрт рекет, ушундай кылып кыскасы окуйбуз дейт. Бирок кээ бир аалымдарыбыз айтат, жок, окулбайт дейт. Пешин намазына салыштырбайбыз жума намазды дейт. Аалымдар Көп аалымдар мына ушул пикирге фатва берген. Кыскасы, бул маселеде дагы талашпашыбыз керек. Бирөө казасын сүннөттү окубаса, окубаптыр, бул пикирге амал кылыптыр. Бирөө окуган болсо, окуптур, пешинге салыштырмалуу деген пикирге амал кылыптыр. Мындай маселеде талашуунун кажети жок. Бул эки намаздын сүннөтүнөн башка сүннөттөрдүн казасы такыр не кылбайт, окулбайт дейт. Фарз менен чогуу каза болобу, жалгыз каза болобу, айырмасы жок. Айтор, ушул эки намаздын сүннөтүнөн башка сүннөттөрдүн казасы окулбайт. Аллах Таалам баардыгыбызга туура түшүнүк берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.